Нарында коронавирустан каза болгон Айчүрөк Самаканова шаардагы номер 2-чи мектеп гимназияны 1997 жылдан бери жетектеп келе жаткан билим берүү жана илим министрлиги Азаттык радиосуна билдиргендей, Кыргызстандын эмгек сиңирген мугалими билим берүүнүн мыктысы деген наамдарга татыган Самакова бул мекемеде жалпысынан 34 жыл иштеди. 67 жаштагы Самакова 7 июнда каза болду. Саламаттык сактоо министрин орун басары Нурболот Үсөнбаев ал коронавирус жуктуруп алгандан кийин эки тараптуу пневмонияга чалдыкканын айтты. Бишкектеги улуттук кардиология жана терапия борборунун бир кызматкеринен коронавирус табылды. Маалыматты борбордун жетекчиси Акбай Сарыбаев тастыктады. Анын айтымында коронавирус табылган медицина кызматкери оорукананын лабораториясында иштечү. Аталган медик оорукананын 12 адам менен байланышта болгон. Анын баарынан дароо эле коронавируска тест жасалып, анализдери таза чыкты. Булар лаборатория кызматкерлери болгондуктан бейтаттар менен байланышта болгон эмес, деди Сарыбаев. Жетекчи оорукана кадимки тартипте эле иштеп жатканын айтып, лабораторияда бүгүн дезинфекция иштери жүрөрүн кошумчалады. Кыргызстанда быйыл жыл башынан бери 20-дан ашуун адам сууга чөгүп каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда алардын 5-ө 12 жашка чыга элек балдар. Былтыр 2019 жылы өлкөдө 148 адам сууга чөгүп кеткен. Алардын 25-ү 12 жашка чыга электер болчу. Ал эми 2018 жылы Кыргызстанда 150 адамдын өмүрү кырсыктын ушул түрүнө байланыштуу кыйылган. Алардын 35-ү 12 жашка чыга элек балдар. Ысык Көл облусунун Тоң районунда жол кырсыгынан 2 адамдын өмүрү кыйылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлагандай, кырсык 7 июнда таңга жуук Бишкек Нарын Торугарт жолунун 160 чакырымында болгон. Honda Step машинасынын айдоочусу рульду башкара албай жолдон чыгып, бетон тосмону түзгөн. Натыйжада 39 жана 48 жаштагы 2 аял каза болуп, 3 жүргүнчү жараат алды. Куткаруучулар каза болгондордун сөөгүн машинадан чыгарып, милиция кызматкерлерине өткөрүп берген. Ал эми жараат алгандар Балыкчы шаардык ооруканасына жеткирилген. 2019 жылы расмий статистикага караганда Кыргызстанда жол кырсыгынан каза болгондордун саны ага чейинки жылга салыштырганда 9%ге көбөйгөн. Онлайн университет платформасы бүгүн 8 июнда мектеп окуучуларын жана жогорку окуу жайлардын студенттерин окутууда долбоорго таянып иштөө ыкмасын үйрөткөн вебинар уюштурат. Долбоордун негизинде окутуу усулу колдонуу боюнча практикалык сунуштар деген темада өтө турган иш-чаранын максаты. Мындай ыкманын артыкчылыгын жана өзгөчөлүгүн түшүндүрүп берүү, кадимки сабактын айырмасын жана аны болочок инженерлерди даярдоо боюнча окуу пландарына интеграциялоо маселеси талкуулоо. Онлайн университет платформасынын курамы чет өлкөлөрдө билим берүү жана илимий изилдөө борборлорунда иштеген кыргызстандык мекендештерден жана жергиликтүү тажрыйбалуу педагогтордон турат. Соктогу окуя кыргыз эли менен болгон достук мамилеге залакасын тийгизбеши керек. Бул тууралуу Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев Фергана облусуна жасаган иш сапарында айтканын өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлады. Анда Мирзиёев Өзбек элин Кыргызстан менен достук мамилени сактоого чакырган. Эске салсак, 31 майда Кадамжай районунун Чечме айылынын жашоочулары менен Өзбекстандын Сок районуна караштуу Чашма айылынын тургундарынын ортосунда чыр чыккан. Андан 25 кишинин жабыркаганы айтылган. Har bitta insonimiz uchun haqiqatda kurash qilyapmiz. Biz karantin normalariga juda qattiq e'tibor qilsak, xudo xolasa bunday sharoitda ishlash va yashashga o'rganishimizni dunyoga namuna qilamiz. Albatta, og'ir yil keldi. Katta-katta sinovlar, xabarlaring bo'ldi, Buxoro viloyatida oxirgi 50 yilda bunaqa shamol bo'lmagan. Ikkinchidan, mana Sardoba suv omborida talafot bo'ldi. Oxirgi mana shu sox voqealari ham sinov bo'ldi. Bitta narsani bilishimiz kerak. Oxirgi 3-4 yilda qo'shnilarimiz bilan, mana shu qirg'iz xalqi bilan, qirg'iz do'stlarimiz bilan, birodarlarimiz bilan, jon qo'shnimiz bilan juda katta ishlarni amalga oshirdik va men o'ylayman, birodarligimiz, do'stligimiz qarindoshligimiz davom etadi. Qandaydir bu nojo voqealar bizning do'stligimizga, birodarligimizga, birdamligimizga, ertangi kunga katta-katta reja olishimizga hech qanday ta'sir ko'rsatmas kerak. Mana xabarlaring bor, men Qirg'iz Respublikasi prezidenti hurmatli Sarimboy Sharipovich bilan telefon orqali gaplashib, hamma narsalarni kelishib oldik. Bitta narsa sabr-toqat kerak. Sabr-toqat, vazminlik, og'irlik, ertangi kunimizda farzandlarimizning tinchligini, osoyishtaligini o'ylashimiz kerak. Muammolar yo'q emas, muammolar bor. Lekin tasavvur qilinglar, 50 yil hal bo'lmagan muammolarni 3 yilda darrov hal qilib bo'lmaydi. Qonun kerak, vazminlik kerak, u qonunni amalga oshirish kerak. Hammasini tarozini qo'yib, biz bundan ham
to'g'ri xulosa qilib do'st bo'lishimiz kerak, birodar bo'lishimiz kerak, saboq chiqarib mehrimiz oshishi kerak. Kelajakda ham albatta bordi keldimiz, do'stligimiz bundan ham mustahkam bo'ladi. Qo'shnichilik ming yilchilik deydi. Shu ming yil bo'lgan juda katta tajribamizni yangi sahifalarini ochib, bir-birimizga ko'mak bo'lib, yelkadosh bo'lib, jon qo'shni bo'lishga albatta intilishimiz kerak va men ishonaman, ikki qardosh xalq mana shunday yashaydi va biz bunga har birimiz qo'limizdan kelgancha ko'mak berishimiz kerak, yelkadosh bo'lishimiz kerak, tomoshabin bo'lish kerak emas. Hech qachon tomoshabin bo'lgan el, xalq, millat yutmagan. Баткен облысында санитардық талаптарды сақталаған объектілерге жалпы суммасы 89 мың сомға айыппұл салынды. Бұл туралы үкіметтің Баткен облысындағы ұйғарым құқықты өкілінің орынбасары Чынар Сатарова брифингте білдірді. Ан айтымында облыс аймағындағы базарлар және басқа жерлерде тексеру іштері жүрді. Санитардық талаптарды атқарбаған объектілерге айыппұл салынуда. Бүгінгі күнде айыппұлдың жалпы суммасы 89 мың сомды түзді, дейді Сатарова. Бүгін 8 июнда өкметтің Ош облысындағы ұйғарым құқықты өкілі Узарбек Жылқыбаев Францияның Қырғыз Республикасындағы елшісі Микаэль Руны қабыл алды. Бұл туралы өкметтің Ош облысындағы өкілінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Мәліметке ылайық, Узарбек Жылқыбаев Ош облысындағы Қырдал, Алақалар туралы мәлімет беріп, Обсе жана дүйнөлүк өнүктүрүү банк аркылуу бир катар кызматташкан долбоорлор үчүн ыраазычылык билдирип, Франциялык туристтердин көңүлүн бурган тоо туризми Ленин чокусу Ошто жайгашкандыгын билдирди. Ошондой эле өкүл туристтерге котормочу гид даярдоо үчүн Ош мамлекеттик университетинде атайын чет тилдери факультети бар экендигин, анда бир катар адистер даярдалып жаткандыгын кошумчалады. Быйыл Кыргызстанда окуу жайга тапшыруу онлайн форматта өтөт. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында билим берүү жана илим министринин орун басары Нурлан Өмүров билдирди. Анын айтымында окуу жайга тапшыруу процессин онлайн форматка өткөрүү боюнча министрлик тарабынан платформа иштелип чыккан. Абитуриенттер окуу жайга барбастан ал платформа аркылуу аралыктан каалаган окуу жайына каалаган адистикти тапшыра алат. Окуу жайга тапшыруу 3 турдан турат. 1-тур 20-сынан 25-чи июл, 2-тур 27-сынан 29-чу июлга жана 3-тур 3-5 август аралыгында өткөрүлөт. Кыргызстанда 41727 абитуриент жалпы республикалык тесттөөгө каттоодон өттү. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында билим берүү жана илим министринин орун басары билдирди. Ал жалпы республикалык тесттөөгө каттоо 15 майда аяктаганын айтып өттү. Жалпы республикалык тесттөө 3 баскычта өтөт. 21 июнда негизги тест, 22 июнда кошумча сабактар боюнча тест тапшырылат. 2-чи этап 24-25 июнда, 3-чи этап 11-12 июлда өтөт. Өзбекстандын Сардоба суу сактагычына жакын жайгашкан аймактарда техногендик ири кырсыктан кийин кургакчылык өкүм сүрүүдө. Сырдариялык дыйкан фермерлер эгин талааларына жана жайыттарга суу жетпей жатканын билдиришүүдө. Сууга суу жоктугунан улам айрымдары жерлерин иштеткен жок. Өзбекстандын суу чарба министрлиги кургакчылык жөндөгү маалыматтарды тастыктады. Бирок абал анчалык деңгээлде оор эмес экенин ырастоодо. Маалыматтарга караганда Сардоба суу сактагычында 1 миллиард куб метр суу болгон. Кырсыктан кийин топтолгон суунун 40% агып кеткен. Кошмо Штаттардагы коронавирустун очогуна айланган Нью-Йорк шаарында 8 июндан тартып айрым ишканалар ачыла баштады. 2 ай мурда бул шаарда коронавирустан бир күндө жүздөгөн адамдар көз жумган учурлар болгон. Азыркы статистикага ылайык бир күндө жуктуруп алгандардын саны 500'ün тегерегинде болуп жатат. Жергиликтүү бийлик сандар турукташып калганына байланыштуу айрым ишканалардын анын ичинде курулуштун, өндүрүштүн, соода компаниялардын жанданышына уруксат берди. 400 миңдей адам жумуш орундарына кайтарылып күтүлүп жатат. Нью-Йорк шаарында коронавирустан көз жумгандардын саны 22 миңден ашты.